Бақталайды жинап алып алдыңа, шум түлкіні бөрі қылдың, шер қылдың. Базар құрып, дүкен ашты қайбірігі опа қылбай шум дүйні. Нимат Абдулда уулу жашы 29-да, кесиби медициналық қызматкер. Анын жаштайындагы рол жаратуу кыялы сахнага алып келген. Апас Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалык драма театрында алгачкы жараткан дебюттук ролу түркмөн элинин көсөм уулу жана улуу акыны Мактумгулуну аткарды. Акындын өмүрү жана чыгармачылыгына арналган спектакль ыр түрүндө жазылган. Жетпей калган сүйүүсүн, арзуусун ырга салып, дербиш сыяктуу чөлкезип кеткен өтмүштүн образын жаратуу жоопкерчилик жана сыймык болгонун айтат. Бул Мактумгулу Прага деген түркмөн элинин улуу инсан болгон. Акын. Бул өз сүйүүсүнө жетпей калып, сүйүүдөн күйүп, жана спектакльде көргөндөй байга турмушка чыгып кетет. Анан өзү сүйүүдөн күйүп, Кудайга баштайт, Кудайга жакындап, ыйманга көзүм түштү деп, динди таанып, дербиш болуп, чөл аралап, ошентип эме болуп кетет да. Ыр түрүндө анан өтө көп ырлар. Өтө көп ошол аракет кылдым, жаттап баарын бүткөнгө аракет кылып, биринчи ролум. Эми ачыгын айтыш керек, мен профессиональный артист эмесмин. Мен өзүм башка кесипти бүткөнмүн. Анан фельдшер, медколлежди бүткөнмүн. Негизи жашынан эле ушул сахнага тартып, аягы келип, ушул өз кесибим менен иштеп, ушул сахнага келип калдым да кайра. Мактумгулу Прага спектаклинин режиссеру Урматкан Алим бул чыгарманы өзү демилгелеген. Мактумгулунун сүйүүсү, арзыганына жетпей калган сезимдердин ырга салып айтканы кыргыз тилине которулуп, сахналаштырылган. Баткен музыкалык драма театрынын артисттери түркмөн ойчулдун образын ачып, ыргагына түшө алышты дейт режиссер. Актерлордун өздөрүнүн ушунчалык кызыгуулары бар эле. Кызыгуулары, не деп коет эле, элестетүүлөрү бар эле. Ошонун каалоолору бар эле. Ошолорго ымтылдылар. Мен дагы ымтылдым. Ошондо ушу актерлор менен мен арабызда ушундай ишке болгон, чыгармачылыкка болгон башка бир өзүнчө бир мамилебиз пайда болду да. Ошон үчүн иште биз убагында эртеден кечке чейин иштедик да. Мына декорацияларда керек болгондо артисттер өздөрү жүгүрүшүп, алар мен ишим эле эмес эле, ал художник иши, же болбосо ал менин иш, бутафориянын иши деген жок. Эртеден кечке иштешип, актерлордун ушундай иштегиси келип, аябай кызыгуу менен ошондой чыгармачылык жолду өттүк. Дүйүм жемиш торойт баскан жолумду. Театр өнөрпоздору да ар бир ролду берилүү менен аткарып, көрүүчүлөргө жеткире алдык деген режиссер буга чейин өзү да бир топ жыл Түркмөнстанда иштеп келген. Спектакльде негизинен сүйүүгө басым жасалды. Ошол Мактумгулу Праганын ошол ырларын таптым. Калганы спектакльди ушу театр үчүн өзүм перевод кылдым, өзүм жаздым, сахналаштырдым. Кыргызча дагы, түркмөнчө дагы аралаштырып ойношубуз керек эле. Аябай жакшы проект эле. Насип болсо, буйруса, ал дагы эле алдыда турган максаттардын бири. Ошон үчүн тияка барганда биз кыргыз тилинде ойнойбуз. Кыргыз тилинде Мактумгулуну окуп, Мактумгулудай бийик акындын философиясына көз жеткирип, сезимин жашап өткөн кыргыз элинин ушунчалык тууган достугунун, аябай жакындыгын белгилеп кетким келет. Булар айтып атканда ушундай Мактумгулунун аякта окулганда өзүнүн эхаң деп коет да, өзүнүн обону бар да, өзүнүн басымдары бар, өзүнүн тартуулуулары, термелүүлөрү бар да. Ушул спектакльде биздин актерлор ошону жерине аябай жакшы дережеде жеткирди. Кыргыз түркмөндөр угуп турганда кыргыз тилинде түркмөн термелүүлөрү менен, түркмөн огондору менен кабыл алат. Алар түшүнө алышат. Мактумгулу бечара, жаратканга сыйынат, рахматыңдан күретпе. Спектакльдин бет ачарына жергиликтүү театр сүйүүчүлөрүнүн сырткары Ош жана Жалал Абадтан маданият кызматкерлери келип,
Баткендик театр артисттеринин сахнадагы чеберчилигине баа беришти. Ыр түрүндөгү ролдорго такшалган актерлор да жоопкерчилик менен мамиле жасайт. Аракет кылыптыр. Ансыз мындай көпчүлүгү мындай ыр түрүндө жазылган поэтикалык чыгарманы сахнада көп эле артисттер көп убакыт талап кылынат. Экинчиден көп эле артисттерге кандай десем кыйындык туудурат. Образ жаратышкачы бул жерден көрүп турдук мына Мактумдун көзү жайнап турганын. Дагы да булар жаш, мен ойлойм биринчи жолу мына элдин алдына чыгып премьера болуп атат. Бул спектакль көп көрүүчүлөргө ойнолсо ошончолук бышып, такшалып, жетилет. Анын үчүн ушулга чейинки жасап кеткен эмгектердин баарын жоготпой, коротпой, чыпчыргасын коротпой, кайра үстүнөн кошулуп, эргиш керек. Ошол бир аз жанагы артисттер илхом деп коет. Жазылып, эргип, эркин болгондон кийин анан жанагындай канат байлап учуп башташат да. Ошо куттуктайм Баткен элин, жалпы Баткен көрүүчүлөрүн, деги эле биздин театр дүйнөсүндө да бир жакшы чыгарма пайда болуптур. Жүрөгүмдө арманым калды. Карачы жерди көздөн жаштанды. Мактумгулунун 300 жылдык мааракесине Кыргызстандын атынан Апаз Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалык драма театрынын катышуусун Түрксой эл аралык уюмунун башкы катчысы демилгелеген. Сүйүүсүнө жетпей калгандан кийин чөөл кезип кеткен ойчул акын Мактумгулу Прага спектакли ноябрда Ашхабадда коюлат деп болжолдонуп, ага чейин кыргыз театр сүйүүчүлөрүнө да тартууланат.